Бул Ооган согушунун ардагерлеринин көнүмүш иш чара. Себеби дегенде, биз ушул Ооган жергесинен советтик армиянын чыккан күндөн баштап, 89-жылы, ошондон баштап биз өзүбүздүн иш чараны өткөзүп келе жатабыз. Өзүбүздү эч качан унут да калтырган жокпуз. Бүгүн мына 31 жыл болуп атат Ооган жергесинен советтик армиянын чыгышына. Биз ушул эстелигибизди дагы убагында салганбыз. Бул жерге азыр гүл коюп, эми курман болгондорду эскерүү, анан бири бирибиз менен баягы көрүшүү. Дагы бир жолу мен ушул бүгүнкү Ооган согушунун ардагерлерин учурдан пайдаланып куттуктап кетким келет. Бүгүнкү 31 жылдык советтик армиянын Ооган жергесинен чыккан эскерүү мааракеңиздер менен чын жүрөктөн куттуктайм өзүмдүн атыман жана республикалык кеңештин атынан.